Быйыл атамекендик тоют өсүмдүктөрүн экспорттоого тыюу салынууда. Ал эми буга чейин тоют коңшу Казакстан менен Өзбекстанга экспортолчу. Экспортко убактылуу тыюу салынышына кышка тоюттун аз даярдалышы себеп. Пландалган 3793 тонна керектүү түшүмдү жыйноонун 948000 тоннасы гана жыйналган. Башкача айтканда 25% гана даярдалган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу албетте аз көрсөткүч, себеби бүгүн быйылкы жылдагы биздин климаттык шарттардын өзгөчөлүгү, кургакчылыгы, ошондой эле жаздын кеч келиси деп айтат элек. Ошонун алдын алуу максатында жанагындай чектөөлөрдү коюу менен мындан сырткары мына түштүк региондордо экинчи айдап себүү иштерин жүргүзүү, ошону менен биз көбүрөөк ошол тоюттарды топтойбуз деген максатта ушундай иш чаралар жүрүп атат. Айыл чарба министрлиги экспортту тыюудан эч кооптонуунун кажети жок экенин айтат. Дыйкандар тоют өсүмдүктөрүн өлкөнүн түштүгүндө өндүрүшөт. Ал эми толук чогултуу октябрь-ноябрь айларында аяктайт. Ошону алдын алуу максатында министрлик ушундай иштерди аткарат. Жайыттардагы деградациянын бирден бир таасири ал эмне үчүн? Бизде малдын саны көбөйүп жатат. Малдын саны көбөйгөнгө жараша жайыттарда жанагындай деградация болгону, жайыттардын кунардуулугу аз болгондугу дагы ошонун себептен. Биз республика боюнча малдын саны мисалга жылдан жылга өсүп атат. А бирок жана сапаты бизди канааттандырбай келет. Министрликтин бирден бир максаты дагы бир жолу сандан сапатка өтүү, жакшы азыктуулугу жакшы сапаттуу уйларды кармоо, сапаттуу койлорду же болбосо ушундай порода уйларга өтүү максатында ушундай иштер жүрүп атат. Айыл чарба министрлиги экспортко тыюу салууну сунуштап жатканын 6 ай бою аткарылган иштердин жыйынтыгы боюнча коллегиясында билдирген. Ал эми сунуш министрлер кабинетине кароого жөнөтүлгөнүн белгилешти. Айдай Ташыбекова, Күмүшбек Куттубеков, УТРК Чүй.